Салам, салам, салам! Кыргыз тилин үйрөнүүлөрдүн эсине бекем түйүүсүн каалайм. Шашылыш билдирүү, көңүл бургула. Шашылыш билдирүү, көңүл бургула. Кантип тез кыргыз тилин үйрөнөбүз? Кантип тез кыргыз тилин үйрөнөбүз? Кыргызча китептерди окуу керек. Кыргызча аудио китеп угуу керек. Бири бири менен баарлашуу, сүйлөшүү чоң мааниге ээ. Кыргыз тилин үйрөнөбүз деген сабактарды көрүү керек жана угуу керек. Кыргызча мультиктерди, кабарларды, берүүлөрдү көрүү керек. Кыргызча дайым сүйлөшүү керек. Кыргызча сөздөрдү жаттоо зарыл. Кыргызча кино сериалдарды тез тез көргүн, бат бат көргүн. Кыргызча сүйлөмдөрдү көп, тез тез окуу керек. Кыргызча, орусча сөздүктөрдү көп оку. Ошондо баарыбыз кыргыз тилин үйрөнөбүз. Азаматсыңар. Бул эмне экен, балдар? Кыргыздын улуттук баш кийими эмне? Калпак. Ал эми бул кайсы баш кийим? Мен үндүү тамгаларды алып койдум да, ордуна суроо белгилерин коюп койдум. Кана, ойлонобуз. Азаматсыңар, тебетей экен. Ал эми кезек табышмакта. Жакшы билсең жер атын, оп оңой эле табасың. Кана, ойлонобуз. Жакшы билсең жер атын, оп оңой эле табасың. Азаматсыңар. Сабагым жакса, лайк басып, подписка болгула. Мен сабагымды, кыргыз тилин үйрөнүү боюнча сабактарымдын баарын ушул шилтемелерге жүктөп койдум. Азаматсыңар. Суроолор болсо, төмөндөгү номерге кайрылгыла, мен жооп берүүгө даярмын. Кийинки сабакта жолугушканча!